Саламатсыңбы, окуучум! Сен убактыңды туура пайдаланып жатасыңбы? Ойлонуп көрчү. Мен сага туура кеңештерди бергим келет. Ал үчүн эмнелерди кылыш керек? Биринчи кеңеш: сен эрте турушуң керек. Бул сени убактыңды туура пайдаланууга жардам берет. Экинчиден, эртең мененки көнүгүүнү аткарышың керек. Жок эле дегенде үйдүн айланасына чыгып, басып келишиң керек. Үчүнчүдөн, күнүмдүк режимди пландап ал. Ийгиликтин сырлары жөнүндө китептерди оку. Төртүнчүдөн, ата энеңе жардам бергенди унутпа. Бир туугандарыңа сабак аткарганга жардам бер. Ошондо гана ийгилик сен тарапта болот. Менин берген кеңештерим сага чоң пайда алып келет деп ишенем.